Кыргыз элим. Мен Жамгыр Чыйба Чынара Сатыбалиевна. Мен 2018 жылдын борки 17 апрелинде Тогуз-Торо районунун тургундары мына комбинат боюнча митинг өткөрүп, коголаңдуу окуя болуп кетти. Ошол окуянын негизинде мен канча күндөн бери ушу ата-энелердин жанында Тогуз-Торо элин менен чогуу жүрөм. Мына жүргөн күнүмө бүгүнкү күн менен 4-күн болду. 4-күндө кандай бир акыйкаттык, кандай акыйкатсыздык сезимдердин баардыгын көрдүм. Мына бийлик өкүлдөрү деле көрүп билип турат. Премьер-министрге, МВДга, министерствосуна чейин баардыгына мен мына өзүм катышып, өзүм далил көзүм менен көрүп, ак менен караны айырмалап билдим. Себеби дегенде ошол компанияны алып барган Максат Жээналиевдин прямой эфирине чейин бардык. Негизгисинде далилсиз, документи жок комбинат курулган экен. Мынакей экспертиза өзү да айтып берди, тастыктап. Эч кандай экспертизага берилген, кайра биз артка кайтарып бергенбиз деди. Мына ошонун негизгисинде Кытай инвесторун тартып келип, ошол жердеги бир келишпестик акча болгон да ортодочу. Буну ата-энелер айтып атат жанатан бери. Мынакей биз эч кандай куралы жок, ташы жок барганбызды. Ооба, мен буга да мен ишенем. Тогуз-Торо элине мен да барып өзүм да көрүп келгем. Ал жерде булар шренке да алып барбаптыр, резина да алып барбаптыр. Мен ойлойм, мени жарандык катарында, активист катарында ошол компанияны жетектеп алып барып аткан биздин өзүбүздүн атуулдар өздөрү провокатор болуп, өздөрүнө өздөрү өрт коюп туруп, карапайым элдин 15 баласын алып келип камаган. 15 адамдын ичинде 3-өө аял киши болгон. Мына аял кишини кичике 2 айлык баласы бар экен, чыркырап ыйлап келип 3-өөнү подпискага чыгарып кетиштир. Мен айтат элем өйдөнкү өкмөттөргө, премьер-министрге, президентке айтат элем, ушул элдин үнүн угуп, ак карап чечип берсеңиздер болот эле. Жана кылмышкер 5 кишини мыйзамга такап, аларды камакка алып, ошолордун жазасын берсе деп мен суранат элем. Мынакей жалгыз боен экен, Тогуз-Тородогу жалгыз улуу экен, көзү карайлы, ал бала дагы оорукчан бала экен. Мынакей мен жалгыз уулумду алып келип түрмөгө камап койду деп энеси көз жашын токтотпой 4 күндүн ичинде ыйлап, ден соолугунан ажырап, давлениясы көтөрүп, күндө дары ичип отурат. Мынакей эртеңде өзү деле айтып кетти менин алдымда. Эртең Ак үйдүн алдына барып өрттөнүп өлөм деп атат. Жалгыз уулунан ажырап отургусу келбей атат, тамак иче албай калды. Мына ыйлаган энелердин көз жашы кимге жетет? Ким көтөрөт? Ошон үчүн биз качан кыргыз эли оңолобуз? Акыйкаттыкты президенттен туура мыйзам чечип беришин суранат элем.